Өрнөн тартып үстүнө соус шаркыратмасы куюлуп турган чыныгы колбасадан жасалган диванга чейин бар. Ошол эле бышык немистер сосисканы ойлоп табышкан. Колбасанын кичинекей түрү болгон бул азык тез арада немистер менен австриялыктардын сүйүктүү тамагына айланды. Ал эми Герман императорлугунун биринчи канцлери Отто фон Бисмарк колбаса менен саясатты сүйсөңөр, алар кантип жасаларын көрбөй эле койгула деген жайы бар. Ошентсе да биз карап көрүүнү чечтик. Көргөнүбүзгө да өкүнгөн жокпуз. Тойбоз соода маркасынын өндүрүшү. Жалпы аянты 2 гектарды ээлеген 4000 чарчы метрлик завод эң акыркы технологиялар менен жабдылган. Өндүрүштүн өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен курулган имараттын полу, дубалы жана шыбы химиялык тазалоочуларга туруштук бере алган атайын материалдан жасалган. Абаландыруу системасы болсо, кир бөлүмдөгү аба таза бөлүмдөгү менен аралашпагандай болуп куралган. Таптаза блоктор жана темирдей тартип. Чынын айтсак, колбаса заводун мындай элестеткен эмеспиз. Заводтун ичине кирүү оңойго турган жок. А дегенде биздин чыгармачыл топ коопсуздук эрежелери тууралуу инструктаж укту. Андан соң штаттык медайым ден соолугубузга бир сыйра көз жүгүрттү. Заводто кырсык сейрек көрүнүш болгону менен андай учурларда биринчи жардам көрсөтүү үчүн заводтун медициналык жардам пункту да бар. Ал эмес өнүмдү изилдеп өндүрүш бөлмөлөрүнүн санитардык абалын контролдоо үчүн атайын лабораториясы да бар. Акыры баарын түшүндүк деп колубузду коюп, ашыкча буюмдарыбызды атайын кутучалар таштап, өндүрүштүн конокторуна берилчү халатты кийип, жолго чыктык. Тойбоз заводунун ичи санитардык аймак болуп эсептелет. Андыктан кир менен микробтор такыр болбошу керек. Киреберчтеги өзгөчө турникет, кол жана бут кийимдин гигиеналык станциясы. Автоматка 2 кол бирдей салынганда гана дезинфекциялык суюктук куюлуп, турникет ачылат. Тазалоо бүткөндө турникеттин жашыл оту жанып калат. Өтө берсеңиз болот. Деги эле жумушчулар биз өткөн процедуранын баардыгын, ал эмес андан көбүн күнүмдүк иретте өтүп турат. Ар бир жумушчу иш баштоодон мурун медициналык кароодон өтүп, баардык ашыкча буюмдарын таштап, душка жуунуп, кийимдерин өздүк кутучасында сакталган атайын формага алмаштырат. Алар күнүгө жуулуп, үтүктөлүп туруш үчүн тойбоз заводунун кир жуучу жайы да бар. Андан тышкары ар бир жумушчу инженер жана технологтун көзөмөлүнөн өтүп, таза бут кийим, фартугун алып, санитардык өткөрүүчүдөн өтөт. Мунун бардыгы бекитилген так стандарттын негизинде күн сайын кайталанып турат. Андыктан Кыргызстанда жасалган өнүмдү биле жүрүңүз. Колбасанын негизи албетте жогорку сапаттагы кара кесек эт болуп саналат. Эмесе эт бул жакта абдан көп, ага мамиле да өтө назик. Жумушчулар иш учурунда маскалар менен колгаптарын такыр чечпейт. Керектүү температураны болсо компьютер жөнгө салып микроб киргизүү мүмкүнчүлүгү жокко чыгарылат. Бул этти сөөктөрүнөн ажыратуу цехи. Бул жерде эт сөөктөрүнөн эле эмес, тарамыш, кемирчек жана кан тамырларынан да ажыратылып, өндүрүштүн эң эле маанилүү бөлүгү болуп саналат. Андыктан процессти ар дайым сапат боюнча инженерлер көзөмөлдөп турат. Бирок бул эт кайдан келет? Аны билиш үчүн өлкөбүздүн эң эле эттүү аймагы болгон Нарынга саякат жасашыбыз керек болот. Тойбоз компаниясынын мал союу цехи Кочкор айылында жайгашкан. Базада 150 бодо мал жана жылкы байланат. Идентификациядан өтпөгөн малды 30 күнгө чейин кармашат. Андан кийин текшерүүдөн өтүп, дагы бир күн кармалып, температурасы өлчөнүп, каны текшерилет. Союудан мурун мал сөзсүз түрдө ветеринардык кароодон өтөт. Мал союучу цехтин өзү 480 чарчы метрлик имаратта жайгашып, эң жаңы техника жана муздатуучу камера менен жабдылган. Цехтеги иштерди болжол менен 3 бөлсө болот. Мал союу, туштарды бөлүү жана сактоо. Мал адал стандарттарга ылайык союлгандан кийин аны Бишкекке жеткирүүнү жеңилдетиш үчүн туштар 4 бөлүнөт. Жумуштун бардыгы асма жабдуулардын жардамы менен болот.
Мындай аранын салмагы болжол менен 70 килограмм болгондуктан ал атайын балансирге асылат. Шайман малдын тушун жарым мүнөткө жеткирбей бөлүп салууга жөндөмдүү. Башкысы бул ара сөөк тарындыларын калтырбайт. Бардыгы арага туташтырылган түтүктөн берилген суу менен жуулуп кетет. Бөлүнгөн туштар муздаткыч камерада убактылуу сакталып, кийин негизги цехке, Бишкекке жиберилет. Андан кийинкиси менен жогоруда таанышып алдыңыздар. Сөөктөрүнөн ажыратылган эт майдалоочу машиналарга баштапкы майдалоого жиберилет. Кыйма жетилиш үчүн ага атайын курчутмалар жана туз кошулат да даамына келтириш үчүн жылуулугу 2-4 градусту ашпаган атайын камераларга жиберилет. Жаңы союлган малдын этин камерада 1 сутка кармаса, тоңдурулуп, эритилген этти 2-3 сутка кармашат. Андан кийин кыйма назик жана ийлешчээк болуп, өзгөчө жыты да пайда болгону менен азырынча колбаса боло элек. Колбаса болуш үчүн ал кайра майдалоого жөнөтүлүп, дагы ирет курчутма менен татымалдар кошулат. Майдаланып жаткан эт ысып, ачып кетпеш үчүн ага эттин жалпы салмагынын 10-20% өлчөмүндө муздак суу же муз кошулат. 10-15 мүнөт аралаштыргандан кийин кыйма формалоочу бөлүмгө жеткирилет. Бул баскыч колбасанын ичиндегилерди контролдоп, керек болсо ашыкча нерселерди алып сала турган акыркы баскыч. Андыктан Тойбоз компаниясынын аппараттары металл детекторлор менен жабдылган. Даяр болуусуна аз калган колбасалар атайын арабаларга илинет. Мындай арабанын жүктөлгөн салмагы 300 кг. Жакшы абаландырылган атайын бөлмөдө колбасаны 2-4 саат кармап, бышырууга камдашат. Бардыгы туура температуралык режим жана камераларды даярдоодон башталып, ага компьютер жооп берет. Тойбоз колбасаларынын ар бир сортунун өзүнө ылайык программасы бар. 75-80 градуска чейин ысытылган универсалдуу камераларда колбасалар сортуна жараша 40-60 мүнөт бышырылат. Колбасанын ичиндеги температура болсо 40-50 градустан ашпашы керек. Андан кийин камерага жарым саат түтүн жиберилет. Түтүн жагымдуу жыт бергенден тышкары микроорганизмдерге каршы кубаттуу бактерицид болуп саналат. Ошентсе да микроорганизмдердин калдыктарын такыр жоготуу үчүн колбасанын ичиндеги температура 72 градустан кем эмес жылуулукка чейин көтөрүлөт. Андан соң буу менен бышыруу режими иштеп баштайт. Бул режимде сосискалар 10-15 мүнөт, калыңыраак колбасалар 2 саат бышырылат. Ал эми колбасалар бышып жатканда ишкананын цехтери жуулуп, кийинки сменге даярдалат. Тазалык Тойбоз колбасаларынын тазалыгынын жана коопсуздугунун негизги элементи. Идиштер, жабдуулар жана полдор көбүк пайда кылуучу автоматтар менен жуулат. Айта кетсек, өндүрүш цехинин полдору германиялык атайын жабуу менен капталып, ашыкча сууну кетирүү үчүн дренаж тутумдары менен жабдылган. Ошентип колбасабыз даяр болду. Эми ал душтун астында же абанын температурасы 10-12 градусту ашпаган бөлмөдө 15 мүнөт муздатылат. Тойбоз соода маркасы 2012 жылы негизделип, кыска мөөнөттүн ичинде өзүн сапаттуу, пайдалуу жана эң башкысы даамдуу эт продукцияларынын өндүрүүчүсү катары таанталды. Компаниянын колбасалары бир нече жолу өлкөнүн эң сапаттуу колбаса өндүрүшчүсү наамын алып, алтын медалдар менен сыйланып, президенттин ардак грамотасын да алган. Компаниянын кеңири ассортименттеги өндүрүмү чет элдик World Food жана Halal Expo көргөзмөлөрүндө да Кыргызстанды татыктуу тааныталды. Тойбоз соода маркасынын өндүрүмү эң жогорку атамекендик жана евразиялык. Ошондой эле эл аралык HACCP, ISO 22000 жана FSSC 22000 стандарттарына шайкеш. Мына ушундай жөнөкөй эмес колбаса. Тойбоздун ийгилик сыры салттуу рецепттер, заманбап технологиялар жана өндүрүштүн жогорку стандарттары. Тойбоз соода маркасынын даамы менен сапаты бизде эле эмес, чет өлкөдө да жогору бааланат. Андыктан Кыргызстанда жасалган өндүрүмдү биле жүрүңүз.